Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Сумма бад, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, кереметтүү Куран, Бакара сүрөсү, 183-аят. Буну ар Рамазанда угуп келатасыздар. Орозонун фарз болгонуна далил болгон аят. Аллах Таала: «Я аюхаллазина аману», о Алланын барлыгына билген, ыйман келтирген бенделер, ыймандууларга тиешелүү. О кыргызстандыктар десе, кыргызстандыктар карайт, туурабы? О мусулмандар десе, мусулмандар. Бул жерде Аллах Таала: «Я аюхаллазина аману», о Алланын барлыгына билген, ыйман келтирген бенделер дейт. Атеистке, кудайсызга эч бир тиешеси жок. Кутиба алейкумус сияму, эгер ыймандуу болсоңор, силерге фуриза, орозо кармоо жазылды мойнуңарга, фарз болду. Кама кутиба алаллазина мин кабликум, силерден мурдагыларга фарз болгон сыяктуу. Эмне үчүн, я Раб? Лааллакум таттакун, таквадар болууңар үчүн дейт. Орозонун негизги максаты эмне экен? Кудайдан коркуп, таквадар болуу үчүн. Ошондуктан, урматтуу мусулман, Араф сүрөсүнүн 26-аятта Аллах Таала айтат: «Таква деген кийим эң жакшы» дейт. Могу мечитке келгенде баары жасанып, кооздонуп, жакшынакай курткабызды, спортивкабызды кийип, жакшынакай болуп кийип келебиз да. Негизги инсанды кооздогон эң жакшынакай кийим ал таква экен. Эмне экен? Мүнөзүбүз, адеп ахлакыбыз, Аллах Тааладан коркуу, камерадан эмес, удостоверенияден эмес, түшүнүктүүбү? Аллах Тааладан коркуу. Жараткан Аллах та: «Азыктангыла» дейт, азык жыйнагыла өзүңөр үчүн. Я Рабби, кандай азык жыйнайлык? Азыктардын эң жакшысы акырет үчүн таква бул. Эмне экен бул, урматтуу мусулман? Таква деген нерсе бул сырткы келбет эмес, эски топуну кийип алган таквадар эмес, таяк таянып алган таквадар эмес. Бирок таякты да кээ бир уламалар кармап жүрүшү экен, мисалы, имам Шафи рахматуллахи. Таква, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ат-таква ха-хуна» дейт. Таква деген нерсе кайсысы экен? Жүрөктө дейт. Хазіреті Алинен сураптыр, таква эмне десе, Хазіреті Али кыска нуска баяндап: «Ат-таква хия хауф минал жалил», улуу Алладан коркуу, вал амалу биттанзил, Алланын түшүргөнүгө амал кылуу, вар рида бил қалил, Алланын бергени аз болсо да ыраазы болуу, вал истидаду ли яумир рахил, көчө турган күнгө даярдануу. Ысык Көлгө көчүүгө жок, каяка? Акыретке көчүүгө даярдануу. Акыретке азыгыбыз барбы? Эмне, кантип даярданабыз? Менде мындай удостоверением деп барасыңбы? Айтты, эч ким сурабайт. Банковый картаңды көрсөтөсүңбү? Жок. Мандатыңбы? Эч нерсенин пайдасы жок. Акыретке ыйман эме менен. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, көңүл бур. Ислам динибиздеги ашахада ла илаха, Аллах Тааланын барлыгына, билигине күбөлүк бергенден кийинки ыйман, ыймандан кийин икамыс сала, намаз окуу, фарз. Намаз күнүнө канча? Беш убакыт. Рамазан жылына бир ай. Хаж өмүрүбүздө бир жолу. Зекет жылына бир жолу. Намаз, урматтуу мусулман бир тууган, күнүгө беш убакыт боло турган болсо, Рамазан айына бир жолу, таква дайыма фарз. Таква эмне экен? Беш убакыт намаз эмес же жылына бир жолу эмес, Рамазан айы келгенде таквадар болуп, жок. Таква деген нерсе өмүр бою мойнубуздагы милдет. Коркуу дегенде кошунаңдан, башкадан эмес, начальниктен эмес, кимден? Жараткан Аллах Тааладан. Ар Ракиб, биздин баардык жашообузду көзөмөлдөп турган, көрүүчү ким? Аллах. Эртең Жараткан астына барабыз. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн кичине кыска баянда, сабакта «Эй, Рамазан, бизди кечирип кой» деген темада кичине сиздер менен маектешейин дедим. Эмнеге кечирип кой? Рамазан, үзүр, бизди кечиргин. Жылына, урматтуу, ушул жерде отурган 90% мынтип: «Иншалла, быйыл орозо келгенде мен орозону өзгөчө кармаймын, быйыл Кудай кааласа, орозону 30 күн тарабыда катышамын, Кудай кааласа, быйыл Рамазан айында мен мынча садака кыламын, мынча тахажжуд окуймун, мынча хатым Куран окуймун, имамдын артынан сырткары өзүм үйгө барганда хатым Куран кылам, мынча адамды орозо, ооз ачырга чакырам» деген пландарды кылабыз. Бирок баягы койчунун таягы болуп эле, бир эки үч күндөн кийин, 10 күндөн кийин жамаат азайып баштайт. Мурдагыдай иманга. Намазга бекемдик болбой калат. Баягы садака кылам деген кыла албай калабыз, түнү менен ибадат кылам деген кыла албай калабыз, тахажжудду каза кылбайм деген адамдар тахажжудду каза кылып калат. Эмне үчүн? Себеп, биз жашоодо өзүбүзгө адат кылбаган, үйрөнбөгөн нерсени план кылып алып ишке ашыра албайбыз. Себеп, биз орозо чыккандан кийин болду, мечиттин жолун да унутуп коебуз. Тахажжуд деген нерсени кээ бирлер эч окубайт. Садака деген, зекет деген, кайрымдуулук деген нерсени. Урматтуу мусулман, ошондуктан Рамазан айы келгенде, машалла, азыр белди бекем байладык. Пайгамбарыбыз саллаллаху хадис: «Я багиал хайр акбил». Эй, жакшылыкты үмүт кылган инсан, жакшылыктан үмүтү бар адам, акбил, аракет кыл, бекем бол. Я багия шарри аксир. Эй, жамандыкты план кылган, жамандыкты ниет кылган, аксир, токтот эми, жетишет эми. Качангача нафсыңдын кулу болосуң? Качангача гыйбаттын кулусуң? Качангача насбайдын кулусуң? Качангача чылым, тамекинин кулусуң? Урматтуу мусулман бир тууган, кел, Рамазан айы келген кезде белди бекем байлайбыз дагы, ибадатка, иншалла, бекем болобузбу? Урматтуу мусулман бир тууганым, өткөн минуталар, өткөн секундтар алтын күмүш берсек да кайра келбейт. Кечээ эле Рамазанды, мына, оңго солго караңыздар эле, өткөн Рамазанда кандай жамаат элек? Өткөн Рамазанда кимдер менен орозону бирге кармадык? Өткөн Рамазанда кимдер менен бирге ооз ачтык? Көпчүлүгү бул Рамазанда биздин катарыбызда жок. Кайда? Дүнүйө менен коштошуп кетти. Менин да, сенин да, балким, урматтуу мусулман бир тууган, кээ бирлер үчүн бул акыркы Рамазан болуусу мүмкүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга эки сахаба келди айылдан, алыскы айылдан эки сахаба келди. Пайгамбардын жанында бирге жүрдү, иманда, исламда, кайрымдуулукта бекем болду. Бирөөсү жихадка чыкты дагы, неге чыкты? Газатка чыгып, шахид болуп, каза болуп кетти. Экинчиси каза болгон жок. Экинчиси андан бир жыл кийин жашады. Бир сахаба келип: «Я Расулалла, түш көрдүм. Түшүмдө баягы айылдан келген эки сахаба акыретте жаннатка келе жатыптыр. Жаннатка келген кезде шахид болгон адамды сен токтой тур деп, шахид болбогон, бир жыл ашыкча жашаган сахабаны жаннатка алып киргенден кийин ага уруксат берилди», — деди. Сахабалар таң калды. Бул шахид болгон болсо, Аллах жолунда жанын берген, дин үчүн шахид болгон, эмне үчүн беркиден кийин жаннатка кирип калды дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бунун эмнесине таң каласыңар? Экинчиси жашап, Рамазан айга жетти го. Рамазан айында орозо кармады, о Рамазан айында ибадат кылды. Ошо орозонун берекеси менен шахидтен да алдыраак кирди», — дейт. Рамазанга жетүүбүз, урматтуу мусулман бир тууган, эң чоң бир нимат, Аллах Тааланын берген, Аллах сизге тартуулаган ниматтардан, байлыктардан, Алланын берген белектеринен бирөөсү сиз менен биздин Рамазанга жеткенибиз. Неге? Орозого жеттикпи? Альхамдулилля. Канчалагандар жетпей калды. Кээ бирлер: «Эми мен эми 30га кирсем жетем да, астымда дагы 30 жыл бар», — дейсиңби? Ал канча орозо кармайм деп. Көп кайталап жүргөн арабтардын шайыры: «Тазаввад минат тақва, фа иннака ла тадри иза жанна лейлу хал таишу илал фажри». Тазаввад минат тақва. Тақва деген азыктан жыйнап калгын. Фа иннака ла тадри, албетте, сен билбейсиң. Иза жанна лейлу, эгер кеч кирсе, хал таишу илал фажри, фажргача, бамдаткача жашайсыңбы? Билбейсиң аны. Ва кам мин сахихин мата мин гайри иллатин. Канчалаган ден соолугу чыңдар бар, эч бир илдетсиз өлүп калганы бар. Ва кам мин алилин аша хина мин ад-дахри. Канчалаган оорукчандар бар, жылдап жылдап жашай берет. Мына каза болот дейсиң, мына деп күтөсүң, жок, өлбөйт. Канчалаган ден соолугу чың бар, кокус өлгөнү бар, туурабы? Машинада отуруп эле өлүп калыптыр, базарга бара жатып өтүп каза болуп калыптыр. Кечинде келип бирөө айтат: «Кечинде келип балдар менен жакшы эле отурган эле», — дейт. Машинеси өзү айдап эле чыгып кетти дейт. Кээ бирөө менен сурайт да: «Дамулла эмне болуп өтүптүр?» — дейт. Мен айтам: «Ажалы жетип өтүптүр да. Эмне болуп өттүр? Ажалы жеткен үчүн өлгөн. Ал баягы оору, башкалар, ал себеп ал». وكم من فتى أصبح وأمسى ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. Канчалаган жаш жигиттер бар, жаш улан кыздар бар, кечээ күндүз каткырып күлүшөт, бирок алардын кепини пычылып калганын билбейт. وكم من صغار يرجى طول عمرهم. Канчалаган кичинекей наристелер бар, узун өмүр көрөт деп үмүт кылабыз, келечекте ушул мени багат, менин сыймыгым болот дейт, менин атымды көтөрөт дейт, менин туягымды улантат дейт. Канчалаган кишилерди узун өмүр үмүт кылабыз, алардын денесин караңгы көргө койгондорубуз бар. Канчалаган нерселерди коюп атабыз. Канчалаган келиндерди күйөөсүнө жасалгалайт, канчалаган жигиттер үйлөнөм деп пландарды кылат, жасанат. إلى القبر ظلمة ليلة القدر أو ليلة الزفاف. Канчалаган жаштар өзүнчө мына эртең үйлөнөм дейт, бирок той кечесинде, той күнү аны кабырга коюлгандар бар. Туурабы, туура эмеспи? Ошондуктан, урматтуу Рамазан айы, кечээ да айттым, негизги маселе такыба. Эмне экен? Такыбадар, кудайдан коркуу. Такыба эски кийимде, таяк кармагандыкта, жупуну болгондукта эмес экен. Такыба кайсы жерде? Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, жараткан Аллах табарака ва таала орозону фарз кылуудан негизги максат лааллакум таттакун, ликай таттакун, такыбадар болууңар үчүн Аллах таала фарз кылды. Бир ай, иншалла. Такыба деген, элестеткиле, бир семинарга катышып атасың, бир айлык семинардан кийин жаңы бир эме менен чыгасыңбы? Анан бир айдан кийин баягы эле болуп чыксаң, чыгып алып да тамеки тартып турсаң, насыбайыңды чегип турсаң, тараздан алдап турсаң, гыйбат кылып турсаң, ушак кылып турсаң, улутту улутка бөлүп атсаң, трайбалист болуп жерге бөлүп атсаң, анда сен Рамазандан эч бир сабак ала албадың. Жараткан Аллах таала баарыбызды угуучу бенделерден кылсын, уккан аят, хадиске амал кылуу насип этсин. Аллахумма гфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва таваффана ма'ал абрар. Жараткан Аллах баарыбызды такыбадар инсандардан.